ассалому алейкум кандайсыңар -e урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен биз бүгүн чүй облусундагы сокулук районуна караштуу совхоз фрунзе айылына келип калдык ушул айылдан сатыла турган сулуулук салону бар экен жанында беш соток жери менен ошону көрсөтөбүз дареги мындай мен азыр совхоз фрунзе айылынын ә, централдык көчөсү менен объездной ә, көчөсүнүн кесилишинде турам сіздер дордой базар тарапмен менен объездной менен тетік жерден жол солға бурулуп келе береді мынау жерде садовой деген көше бар ушу менен кирсеңиздер жүз жүз метрден кийин оң тарапка бурулат айыл өкмөт ошол центр тарапка бурулуп кетет ошол жерде эле айыл өкмөттүн жанында экен туугандар мындан ары барсаңыздар сиздер бишкектин батыш тарабындагы пост гаиден чыгып каласыздар ошол тарап менен бери келсеңиздер анда совхоз фрунзе киргенден кийин кайра эле ушул садовой көчөсү менен бурулуп Туғандар азыркы садовойдон кіргенде, бірінші көчөдөн оң тарапқа институтский көчөсү кіргенде, ә, тетігіл институттан институттан бері өтсөңүздөр ол байрақтар тұрған жер бұл ұшыл совхоз Фурнзен айыл өкмөтү болып эсептелет ә, Ұшыл ушул эле айыл өкмөтүнүн артында эле ол ә, екі бөлмөлі ә, тағырағы сулуулук салон аялдардың сулулық салону беш сотка жери менен кошо сатууга коюлуп атат учурда иштеп турган жана мына ушул айылдын ичинде эң популярдуу же болбосо эң дайыма иштеп турган жакшы сулуулук салону ушул экен сатылат дарегине түшүнүп алдыңыздар да институтский көчө менен келгениңиздер деле айыл өкмөтүнөн өтөт экенсиздер кирүү жолу мынндай он айыл өкмөтүнөн бир аз эле өтсөңүздөр мына жерде бурум бар экен ушул жерден эле ушул сулуулук салонуна кирип барасыздар муну негизи совхоз фрунзеде тааныбаган адам жок экен Бұл жерде иштеп турат дейт баардык эмелерине эмеректерин баарын тыштап кетем дейт анда эмесе жүрүңүздөр жакыныраактан барып көрсөтөйүн мынакей туугандар ушул салон сатууга коюлуп атат А, бұның жер участкасы 5 сотоктан бир аз ашыкчараак экен ашыгыраак участкасыны айтып кетсем мынабул бетмаңдай тарабында тетиги пескоблоктон бери бері 14 метрден ашыгыраак дээрлик мына ушул жерге чейин келип калат бул тарабы болсо бұл жака бир 35 метрден ашыгыраак болуп калат адам өтіп бараткан жерге чейин тиги тарабында кайра метрден ашыгыраак айта кете үшін нерсе бұл жерде сулуулук салонунан сұртқары дағын бош помещение дагы бар жанакы көрсөткөн айыл өкмөтү ол ушул эки кабаттуу здания ушунун артындагы эле ушул сулуулук салону кире беришинде эле учурда бул иштеп турат экен азыр ошол клиенттер жок кезде тартып алалы деп кирдик Келгенде мына клиенттер күтүп отура турган биринчи зал экен бул жагында болсо негизги көрүп турганыңыздардай стулдары ушул жерде олтуруп чачтарын бул эми парикмахерский эми сулуулук салон да бул жагында болсо чачты кургата турган бөлмөсү деп айтты чачты жууй турган бөлмөсү мынакей көрдүңүздөрбү болгону жанакы машинкаларды кээ бирки нерселерди алып кетем дейт калган эмеректердин баары ушул жерде калат деп түшүндүрдү а бул жагында болсо дааратканасы санузел мынакей Ө, көріп тұрғаныңыздардай аристон бар ә, су, свет бары проблемасы жоқ. а бұл жерден болса, ички бөлмөгө кирет экенсиздер ички бөлмөгө киргенде бул жерде мынандай бош бөлмө Бұл жагында ошол чачты кургата турган аппараттары турат экен ал ә, эми жанакы сиздерге айтып аткан ә, бош ә, помещение мнабул тарабында экен анан айта кете турчу нерсе бул зданияга дагы бир кошумча эшиктен кирсе дагы болот экен эми жанындагы бөлмөнү балким бирини мужской бирини женский кылып туруп ушундай сулуулук салону же болбосо парикмахерский кылып иштетсе боло берет экен да ички бөлмесінде болса бұл жерде бір 40 метр квадратқа жақынырақ Нондай пустой помещение бұл ілгері ошол спорт зал балдарқа жайкысын спорт зал кылып иштетип теге эми қаласа бұл жақты деле документінде сулулық сулуулук қаласа қаласа чоңойтуп бұл жагын деле сулуулук салон қылып иштетсе боло берет дейт бұл жағында дағы бір кошумча эшиги бар екен мен эми сиздерге чыгып туруп мына бул участоктун арткы тарабын даг көрсөтөйүн үстүн көрүп турасыздар мынмындай бир жакка каратыуп жабылган экен крышасы утеплениясы болгону менен утеплять асты болса стяжка дуалы бұл тарабы пескаблок бұл бул тарабы болса мына өзүңүздөр көрүп тургандай кызыл кирпичтен салынган бул тарабы эшик терезелер көрүп турасыздар а эми ремонтуна болсо бул тарабыныкы бир аз абалы мондай космический ремонту керек Бұл тарабыныкы болсо бул тарабы жакшы эле мынакей кондиционер бар а, су свети баары бар абалы эми ушул сыртка чыгып дагы сиздерге сырткы абалдарын көрсөтөлү бул жерде негизи участок кенен екен. участок кенен Бұл салондың бет тарауында дағын, артқы тарауында тарабында дагы участоктор кенен эми ол салондон баштап бір 2 метрде мына ұшыл жерге чейін участоктун ә, территориясы экен артына өткөнүңүздөрдө арт тарабында эми ол жанакы сіздерге көрсөтүп аткан ә, спорт залға кире турган эшиги ә, Бұл жақтар жактар ұшыл салонына ә, ә, қарайды мен газ азыр бурчуна барып туруп дагын бир сыйра көрсөтүп коеюн жанында швейный цехтер иштейт экен эгер мүмкүн болсо бул жерге дагы кошумча курулуштарды куруп швейный цех кылып арт тарабынан ушинтип колдонсо болот дейт же болбосо мынабул жаңы курулган зданияны дагы швейный цехке иштетсе болот мына биз азыр дал ушул бурчунда турабыз бул жагы тетиги пескоблокко чейин келет бул жагы мына ушул жерге чейин а бул тарабы болсо түп түз отуз беш метрден бир аз ашыгыраак эми документтер тарабы баары так дейт баары жайында ала тұрған болсаңыздар басы 28.000 сегиз доллар сурап тұр. эми аны өзіңіздер чалып байланышып көресіздер. ээси менен сүйлөшүп көрүңүздөр номерлерді астында номерлерди калтырып коебуз бар анан негізі ұшыл айыл жанында анан бұл жер ең ұшыл ушул ә, центр жері болып есептер туғандар көріңіздер. егерде жаққан болсо бул жерге үй салып алсаңыздар да болот мынну бузуп тұрып, үй дагы салып алсаңыздар болот экен негизи ушул беш сотих участкосуы менен екен да Көріңіздер, есіне салып көріңіздер, байланышыңыздар сүйлөшүңүздөр жаққан болса алып иштетиңиздер алган адамга буйрусун саткан адамга дагы деп